Пайгамбарыбыз айтат: кимде кимдин, дейт, ушул курбандык чалууга күчү жетип, мүмкүнчүлүгү болуп туруп, курбандык чалбаса, дейт, ал анда биздин жамаатыбызга жакындабасын, дейт. Курбандык чалууга колубуздан мал мүлкүбүз бар болуп туруп, байлыгыбыз жетишерлик болуп туруп, курбандык чалбасак, пайгамбарыбыз ушундай дейт, ал биздин жамаатка жакындабасын дейт. Көрдүңүзбү, канчалык катуу айтылып жатат? Мындайга айтканда, ушул момун мусулмандардын жамаатына кошулбай эле койсун дейт. Момунмун деген адам, мусулманмын деген адам колунда бар болсо, ошол курбандыкты чалуу менен ошол өзүнүн чыныгы мусулман экенини, ошол пайгамбардын үммөтү экендигини, мусулмандардын жамаатыдан экендигинин бир белгиси экен, туугандар. Ошондуктан ушул хадиске амал кылып, колубуздан келген баардык момун мусулмандар курбандык чалууга ниет кылалы.